Агай, мисалы, сиз айтып атпайсыз, тамек чегет, арак ичет, анан дабирдеме кылатышса, ар кандай уяттуу сөздөрүн баарын айтат депчи. Мисалы, ушуну деген баарына тең эле чоңдор күнөлөө да турабы, сен минтесиң, тинтесиң деп баланы доска чыгарып алып, элдин көзүнчө уят кылып, ушинте берсе биз деген басылырыла берет. Мугалимдер болобу, башкалар болобу, мисалы, көчөдө жүргөндө деле адамдардын баары тең эле, мисалы, бизди басынтып берет да, ошол деген мисалы биз деген окуучубуз да, мисалы жаңы мындай эми муунга умтулабыз да, биз делечи мындай келечекке умтулабыз да, мисалы ар кандай келечекти алдыбызга койгубуз келет, бирок көчөдө адамдар мисалы бизге деген тарбия берүүчүлөр улуу муундар да, улуу муундар бизге деген мындай жаман нерселерди айтып, бизди басынтып, кээ бир мындай чоң адамдар бар, мисалы туруп туруп эле жапжаш кыздар өтүп баратса ошолорго тийишип атат да. Азыр мисалы коомдо деген ар кандай эле нерселер болуп калды да, мындай уяты деле жок, тигиндей мындай ишсе ар кандай да, ошо улуу муундар күнөөлүү да бизгечи. Демек улуулар да көп нерсе улуулардан аласыңар э? Анда улуу муундар силерге мешедет да окуганга. Просто бизге дегенчи мынтип басынтып атпай, силер ичесиңер, тамеки чегесиңер, агентке киресиң, интернетте отурасыңар депчи. Балким биз алардан билим алып аткандыр, силер каяктан билесиңер? Силер улуу муунсуңар, мисалы союзга эле эметип калгансыңар да, жок, биз силерге окузун деп китептерди алып берип атабыз. Окузун деп бүт кийимиңерди берип атабыз. Курзаңарды тойгузуп атабыз, анан кийин мектепке жиберип атабыз. Мектепте контрактыңардын баарын төлөп атабыз. Эмне кылып биз силерге жаман сөз айттык? Айланайын кызым барып койчу, айланайын уулум барып койчу деп эле жатабыз, башка эмне айтабыз? Жок, мисалы сиз айтпасаңыз дагычы, мисалы башкалары бар да, мисалы беш кол тең эмес, мисалы ар бир адам эле бизге ошентип айтып бербейт. Кээ бирөө жакшы айтат, кээ бирөө жаман айтат. Мисалы кээ ата энелер силерди уруша беребү? Урушпайт, биз ата энебиз. Кээ урушчу жерден урушат, эркелетчү жерден эркелетет, ушундай акылдуу акыл айтчу жерден акыл айтат. Кандай жерден урушушат? Мисалы деген ата эненин тилин укпасаң уруш чыгат көбүнчөсү. Мындай ыплас жолдорго барып, жаман жолдорго барып сабактан эки алып калсаңар урушса керек э? Сабактан эки алып калсак, жок, сабактан эки алып калсак деле көрүшпөйт дечи. Бирок деген мындай өзүң билсең болду деп гана айтат да. Мугалимдер деген баа үчүн окуба, сен өзүң үчүн гана оку дейт да. Сенин классында канча отличник, отличницалар бар? Биздин класста үч отличница, калгандарын жакшы биле бербейт экен. Рахмат.